Жогорку кеңештин айрым депутаттары Өмүрбек Текебаевдин ишиндеги жаңы жагдайларга көңүл бурууну талап кылышууда. Анткени Текебаевдин күнөөсүз экенин далилдеген 5 жагдай ачыкка чыгып, аны экс-депутаттын жактоочулары башкы прокуратурага берүүгө камданышууда. Бул тууралуу парламенттин маалымат борборуна чогулган эл өкүлдөрү айтып, Маевскийдин көрсөтмөлөрүн жокко чыгаруучу так маалыматтар бар экенин кошумчалашты. Прежде всего, с датой 13 мая 2010 года. Модин тергөөдө Текебаевдин иш бөлмөсү деп ошол кездеги убактылуу өкмөттүн төрайымынын биринчи орун басары Алмазбек Атамбаевке таандык иш бөлмөсүн сүрөттөгөн. Модин Текебаев Чотонов менен жолугушуу болду деп айткан күнү убактысы чындыкка дал келбейт. Ал Супарада жолугушууда болдук деген сааттарда Бишкекти кыдырып жүргөн. Буга чейинки сотто бул маалыматтар биздин күбөлөр жана адвокаттар тарабынан айтылган. Бирок сот аларга көңүл бурган эмес. Тескерисинче Бишкек шаардык соту бул фактыларды жашырып койгон. Депутаттын айтымында Текебаевди сот жоопкерчилигине тартууда. Бул маалыматтар туура эмес көрсөтүлгөн. Мыйзам боюнча сот өкүмүндө убакыт жана окуя катталган аймак эң маанилүү. Мындан улам бул ишти караган соттор саясий буйрутманы аткарганы ачык көрүнүп турат. В показаниях Маевского, Модина фигурировала совершенно другая дата. Модин, Текебаев жана Чотоновдор бир убакытта бир жерде болушу тагыраагы өкмөттүн үйүндө жана Супарада болушу мүмкүн эмес. Адилеттүүлүк орношу керек. Жогорку трибунада айтылган сөздөр өз ордун табышы зарыл. Эл өкүлдөрү мурдагы депутат Өмүрбек Текебаевдин иши боюнча жаңы жагдайларга сот жакынкы күндөрү кайрадан баш багуусу мыйзам ченемдүү дешет. Анткени Текебаевдин ишин караган соттор кезегинде айрым кысымдарга байланыштуу кээ бир фактыларды ачыктай алышкан эмес. Буга депутат Мирлан Женчураев да кошулуп, сот процесси бир тараптуу болгон деп сыпаттап, орус жараны Леонид Маевскийдин да жоопкерчилигин кароону сунуштайт. Өкүм чыккан деле чечиминде мыйзамдуулугу жана юридикалык кээ бир баалар, акценттер коюлбой калган. Эгерде Маевский Текебаев менен сүйлөшсө, коррупция менен Текебаевди соттосо, анда эмне үчүн Маевский сыртта жүрөт? $1 миллион Кыргызстанга 2 бөлүп алып келдик деп атат. Аны биздин кылмыш жаза кодексинде контрабанда болуп эсептелет. Ал боюнча эмнеге иш козголгон жок? Модин экөөна. Эгерде Текебаевди коррупция беренеси менен бүгүн өкүм чыгарып, ал колонияда өзүнүн өкүмүн аткаруу жана жазыгын аткарууда жүрсө, анда эмне себептен Модин менен Маевский ошо кылмышка кошо катышты деген статусу белгиленген жок. Экөө тең кылмышкер деген бүгүн иш козголгон. Текебаевдин ишин караган соттор Модин менен Маевскийдин көрсөтмөлөрү жалган жала экенин билип туруп, ага көз жумган дешет эл өкүлдөрү. Мындан улам тиешелүү далилдер ачыкталбай, максат экс-депутаттын ишин эртерээк жабуу болгон. Ар кандай кысымдардан же себептерден улам соттун жүрүшүндө айтылбай калган маалыматтар чыгып атат. Коомчулук билиш керек. Бул келечектеги ар бир саясатчыга же партиянын лидери болобу, депутат болобу, мындай прецедент болуп калбаш керек. Кыргызстанда саясий режим өзгөрүп, жаңы бийлик келди. Ал эми эски бийликтин доору бүтүп, таасири алсыздап барат. Бул шартта саясий куугунтуктун курмандыктары үчүн өзгөрүү жана калыстык болушу мүмкүн. Мындан улам Текебаевдин ишин караган соттордун жоопкерчилигин кароого мыйзам жол берет. Жакынкы күндөрдө Өмүрбек Текебаевдин жактоочулары тарабынан жетиштүү далилдер топтолду. Ошолор сотко өткөрүлүп берилгенден кийин сотторго аяк караш керек. Соттор келечегин ойлоп, мына азыр соттор көрүп атасыңар, мына саясий буйрук аткарган соттордун тагдырын эртеңки күнү режим алмашат экенин, бирөөнүн баш кесери болсоң 2 жылдан кийинби, балким 5 жылдан кийинби жооп берет экенин соттор эсинен чыгарбаш керек. Атамекен партиясынын төрагасы Өмүрбек Текебаев Мегакомго байланыштуу коррупция беренеси менен айыпталып, былтыр февраль айында камалган. Учурда Текебаев номер 47 абакта жаза мөөнөтүн өтөп жатат. Эми эл өкүлдөрү көтөргөн демилге жана жаңы табылган 5 факты анын ишин кайрадан тергөөгө алып чыгабы деген суроо азырынча бүдөмүк бойдон калууда. Ал эми саясий куугунтукка кабылган 30 жаранга президент ырайым кылып, мунапыс жарыялоосун саясатчы Феликс Кулуп, демократия жана саясий туткундар бири-бирине коошпогон көрүнүш аттуу форумда айтып чыккан. Гүлзара Бакаева, Азамат Бакиров, Next TV.